Assalamu alaikum ardaqtu Tezkavar kanalının körüçüleri, salamatsızlar be. Biz bugün Oştogo Başbulak ayılına kelip kaldık. Başbulakta satıla turgan dağı bir üy bar eken, hazır sentirde ayıl hükmöttün mandayında turabız. Tige ayıl hükmöt. Bul bolso Oş Alay trassası. Ucak Oş. Madından ötüp Başbulaktın sentirine gelestir. Svetofordon kamera nablüderiyadan je bolso mına ul Başbulak marketinin solgo burulastardagı ayıl hükmöttün janındagı köprüdön ötösüdür. Ana bul jagyna jüresiler. Te tigi jol menen jogoru çıkasızlar. Azırkı ayıl hükmöттүн жанындагы тактап айтканда Алай тарабындагы көчө менен жогору чыктык. Подъёмнон тетиги ылдыйдан көп болсо 150 метр көтөрүлдүк. Сол жакта трансформатор бар. Анан бир аз өткөндөн кийин дөңгө чыкканда оң жакта мына ушул кошунанын үйүн дарбазасын көрөсүздөр. Анан көчө дагы бир аз бул жагына ылдыйлайт экен. Негизи бул жагы Башбулактагы жаңы конуш, жаңы үйлөр. Жаңы көчөлөр, интернационал көчөлөр. Көчөлөргө дагы интернационал 1, интернационал 2, интернационал 3 деген аттар коюлган. Сатыла турган үйгө келип калдык. Кайсы үй болушу мүмкүн деп атасыздар? Кана табыңыздарчы? Таппасаңыздар, анда мен айтайын. Мына ушул үй, ушул сатууга коюлуп жатат. Жаңы курулган крышасы да жаңы жабылыптыр. Тилекке каршы бул үйдүн ээси азыр бул жерде менин жанымда жок. Мен өзүм эле кирип көрсөтө бермекчимин. Ээси Бишкекте иштеп, Бишкекте жашап жүрүптүр. Бара бериңиз. Көрсөтө бериңиз деп мага баарын түшүндүрүп берди. Өзүм эле көрсөтө берем. Жеринен баштайын. Жеринин чек арасы мына ушул кошунанын курулушунун бурчунан башталат экен. Тетиги сарайынын наркы бурчуна чейин. Бул жеринин туурасы. Ошол бурчтан бул жагы тетиги түз менен тиги дөңсөөнүн наркы бурчуна чейин барат экен. Ошондо узунунан жайгашыптыр жери. 8 сотук экен. Көчө тарабы белгилүү да. Мына бул столбанын тушунан болуп калат экен. Үйдү көрдүңүздөрбү туугандар? 8 сотук жер тилкесине мына ушул чакан үйдү куруптур. Үйдүн узун туурасы периметри 8.5га 12.5 экен. Дагы бир жолу кайталап айтып коеюн сиздерге. Бул үйдүн узун туурасы 8.5га 12.5. Эгер тур эмес, адашып айткан болсом, мен блокнотумду бир катар жазып алдым эле. Карап деле кайра айтып коем. Жок, тур эле экен. 8.5га 12.5 экен. Мына мен мына блокнотума баарын жазып алдым эле. Крышасын көрүп турасыздар. Матовый, коричневый же болбосо шоколад түсүндөгү тынике менен жааптыр. Фронтондору менен суу түтүктөрү жасалыптыр. Үйдүн сыртын шываш керек, терезелерин коюш керек, ичин бүтүрүш керек, келип жасаш керек. Жашаш керек. Үйдүн астанасы бул жагында экен. Негизи дарбазасы деле ушул тарапта болгону дурус. Интернационал көчөсү 3 тарапта. Мына үйдүн астанасы тепкичи ушул жерде болот. Бул жагынан келип калдык, көрүп турасыздар. Ушул жерде тепкичи болот. Крышалары көрүп турасыздар, жабылган. Бул жагы болсо үйдүн бир жак тарабы, 2 терезеси бар экен. Азыр үйдүн ичине кирип мен сиздерге жакшына кылып түшүндүрүп берип коеюн. Так, бисмилла рахман рахим. Так, мага мындай түшүндүрдү да. Жалпы 4 комната экен. 4 комната кандай жайгашкан, аны мен сиздерге түшүндүрүп берейин. Киргенде эле мына бул орто коридор болот экен. Коридор. Анан мына жерге дубалдын сол жагына дейт, связкага 2 жерге кирпичти чыгарып койгонбуз, связка кылып дейт. Үстүнө бир форчка коюп койгонбуз дейт. Ушул жерге бери карап дубал тосулат экен да, 4 пучтук болчу. 4 пучтук бол дубал тосулат экен. Ошондо мунун ичи санузел, душевой, ажаткана болот экен да. Канализация турбасындагы таштап коюптур. Сууну ушул жакка киргизип алат экенсиздер. Демек душевой, ажаткана, санузел ушул жагы болот. Андан кийин мына жерде эшик болот экен. Бул жерден коридордон бир аз нарак өтө турган болсок, мына жагы өзүнчө бир 2 терезелүү чоң кухня болот экен туугандар. Демек кухнясы, санузели ушул жерде жайгашкан. Бул жерде болсо ошол прихожканын же болбосо коридордун терезеси болот. Бул жакта чоң эшик болот. Киргенде эле оң жакка бурулуп, бул чоң эшиктен кире турган болсоңуздар, бул зал экен туугандар. Залдын узун туурасы 3.20га 6.20 экен. 2 терезелүү экен, көрүп турасыздар, караңыздар. 2 терезелүү, кааласаңыздар мен широкий кылып дагы көрсөтүп коеюн. Анан чёрный потолокко жыгачтарды таштап коюптур, бирок ылай басыл эле экен, аны эми өзүңүздөр бүтүрүп аласыздар. Бирок фундаменттин ичи толтурулган. Стяжканы бассаңыздар болот. Эми
кийинки бөлмөгө баш багалы. Мына жакта дагы 2 бөлмө бар. Аны дагы кирип көрсөтөбүз. Кирме чыкма 2 бөлмө. Биринчиси мына ушул бөлмө. Бул 3.20'ga 3 экен, мында 1 терезеси бар экен. Мына ул эшиктен кире турган болсок, бул жагы 3.20'ga 4 экен туугандар. Көрдүңүздөрбү? Бул дагы бир бөлмө. Жанагы жогорку түштүк тарабында бир терезе жайгаштыр. Фундаменттин ичи толтурулган. А эки бөлмөнүн ортосунда печканын орду калтырылган туугандар көрүп турасыздар. Ушул жерге дуал печка орнотсоңуздар, менимче жакшы болот. Эки бөлмө тең ысыйт. Отопление системасын туташтырып койсоңуздар, анда бардык бөлмөлөр ысыйт, жылыйт. Кыскасы бул жагы Ташкент болот. Мына көрүп турасыздарбы? Крышалары потолого кандай жабылган. Аны да көрүп кое бериңиздер. Жакшы көрүнүп атабы сиздерге? Кенен эле көрүнүп атабы? Ушул мына кирпич дагы ашыптыр. Муну дагы эмнеге иштетесиздер? Эми аны иштетесиздер кыскасы. Ушундай. Колдон келишинче көрсөтүп чыкканга аракет кылдым. Эми мен жеринин чек араларын бул жагынан Ылдыйкы көчө тарабынан дагы тактап сиздерге көрсөтүп коёюн. Назар салтыңыздар. Дуалга туштап сиздерге көрсөтүп коёюн азыр. Примерно ушул туштан экен. Тетиги кошуналардын забору дагы ушул туштан тосулуптур. Жогор жагын эскала турган болсок, мына ушул туштан экен. Көрдүңүздөр? Ушул туш менен тетиги кошунанын короо сарайынын бурчуна чейин барат да. Ушундан бул жагы сиздердики. А ушул туштан бул жагы кошунаныкы. Мына жерде дагы бир кошунанын чеги бар экен да, котлованын казып туруп жатат. Бул жерге дагы бир үй салынат. Ошондо сиздер бак таракты, сарайларды бүт ошо төргөн нар жагына кылып алсаңыздар болот. Тетиги чекеден хозяйственный дарбазаны ачып, малкалды ошо жактан киргизсеңиздер да болот. А унааңыздарды киргизгенге, үйдүн алдына навес курганга мына ушул жагынан жай кыласыздар. Ошондо унааңыздар айланып келип, бир жерден разворот алып, бияка кире берет да, повороттон. Жакшы. Ушундайбы? Үй тыккан салыныптырбы? Тыккан салынган. Баасы $22,000. Кеми бар экен. Бул үйдүн ээси Бишкекте жашап, Бишкекте иштеп калгандыгына байланыштуу, эми Бишкекке жашайт экен. Ошон үчүн сатып атам деп атат. Сүйлөшүп көрөсүздөр. Варианты жок экен туугандар. Только накка сатам дейт. Уктуңуздарбы? Свет бар, көрүп турасыздар мына. Көчөлөргө бүт столбалар отургузулган. Свет бар. Андан сырткары интернет, жок, интернет эмес экен. Тиги жарыктандыруу экен, көрүп турасыздарбы? Ар бир столбада прожекторлор бар турбайбы? Көчөлөрү мына ылай эмес, шагал төшөлгөн көчө. Анан суусун айтып коеюн туугандар. Суусу 13-15 метрден суу чыгат экен. Скважина. 13-15 каз 13-15 метр каздырсаңыздар, бул жерден таза суу чыгат. Кранттан аңкып суу чыгып турат буюрса. Таза суу. Насосту шундай көтөрсөңүздөр эле суу сыркырап чыгып турат. Мына ул үйлөрдүн бардыгында скважина бар. Бир скважина каздырсаңыздар 13-15 метр. Муздак таза артезиан, тиги ошко барып аткан таза суу ушул жерден чыгат. Андыктан бул жер суунун жогорку жагы, суунун башы. Ошон үчүн баш булак деп атайт. $22,000. Кеми бар? Сүйлөшүңүздөр. Документти так. Айыл өкмөткө, центрге, бала бакчага, мечитке, мектепке, маркет, аптекага бүт барына жакын. Булар эми кошуналардын үйлөрү. Келиңиздер. Центрге жакын, трассага жакын. Аракетиңиздерди кылыңыздар. Кимге насип кылар экен? Мен колдон келишинче өзүм эле көрсөттүм эми. Аракет кылдык. Сиздер да аракетиңиздерди кыла бериңиздер эми. Көрүшкөнчө. Аман туруңуздар. Лайк басууну, комментарий жазууну унутпаңыздар.